tutuş gerek. Kırsanlık kuyucu gerek. Az juvasından juvup turup. Tazalap kırıp juvup. Büyüyet de bu gördün mü sana? Sekir ödedin o. Sekir ödet gördün mü? Yok kırsanlıkta çakırıp jeyet gebirsen. Kırsana bir çok ilişkili ikimiz. Ona çekirdeğin şöyle ot kokuyor da. Otkala büyüdet aldık büyük orası büyük etti. Buna gördün mü? 10 kilosu. Bunları büyüdet oldu şey. Bunları büyüdet koy. Kırsana bölgüm bende. Kırsanlık birinci gün mü? Ha? Ama adını büyüttürdün de. Ne yok oğlum? Plasmacıdan da kadın gibi. Ne çıtırsın? Rezinçten de. Ой, не. Gördün mü? Şo. Ne kırsanlık girin gürüç. Ой. Arzan На gürüç. Красная Сена деп арзан күріш. Москваның арзан күріші. Пластмасс жаттанып күйіп жатады. Кымбаты деле ошондой. Ноқаттағы гимназия мектеп екен. Мында балдар сүрет тартыптыр. Сонун. Өтө кооз. Молодцы, ким тарса дагы. Аңарагыла. Леонардо эле Ди Каприо. Ошону тартыптыр өзүң кылып. Аминовсы дейт. Молодец. Мак. Караңыздар, кандай гана кооз тарткан. Мак. Жамбыл камчы жейиппи? Жок эмески. Мак. Ne kılıp kurman o edit. Sonu ne? Конкретный. Каракокту аткаруучу Абдылкасымов Кутман, жетекчиси Кулиев Медет дейт. Каракокту болсо неме болсо керек? Папан жак болсо керек. Кызыл туу жак. Эң кооз тарткан мына сонун болуптур да. Мына Ди Каприонучу. Сону тарттыр. Бүгін январдың 26-сы. Bunu қарағыла. Шабдалы гүл açқан маған. Шабдалы гүл деген. Mana şapdalı gül alıştır adam. Mana şapdalı gül açkan. Mana men. Kardıdan kırgızayım bu kar. Ana kar erip. Ana. Kar. Kar. Ana karlar. Kar. Ana gül. Ana ne?
Кетті. Батуандар Грижанын күнүгө. Ушинтип 1 мүнөт турасыңар. Бел ооругандар, крыжасы барлар. Лечение болот. Белге жакшы келди. Assalamu alaikum Kırgız elim. Assalamu alaikum Kırgız biyligi. Men Kırgızstandın жараны катары оюмду билдирип кетүүнү чечтим. Алып чыгып аткан маселеңер жакшы, туура жолдо. Коррупция менен күрөшөм деп атасыңар. Бирок силердин жүргүзүп аткан саясатыңар чийки саясат деп айтсам болот да. Бышпаган саясат. Коррупцияны калың элден баштабагыла. Коррупцияны биринчи өзүңөрдөн баштагыла. Өзүңөр урдабасаңар, эл урдабайт. Мындай сөз бар го. Сен таза болсоң, мен таза болсом, коом таза болот дейт. Инвестицияны алып келебиз деп атасыңар. Инвестиция алып келген инвестицияңар Кыргыз элин басмарлап, Кыргыз элин басынтып аткан бизге андай инвестициянын кереги жок. Кыргыз эли өзү инвестиция. Мына айтып атасыңар, мыйзамсыз каскан кендерди токтотуу деп. Кыргыз эл иштеп атпайбы ал жерде? Башка жерден келип иштеп атабы? Ошо мыйзамсыз касса дагы айылын багып атат ошентип. Канчалаган айылдарды билебиз, э? Көмүр каскандар бар, бир айылын багат. Ошолго кайра ошолорду кошуп Россияга айдап, ошолордун баарын кайра мигрант кылалы деп атасыңар. Андай кылбагыла да. Бул туура эмес жүрүп аткан чийки саясат деп айтсам болот да. Мына Кумтөрдү айтып келатабыз. Мына Кумтөрдө мен 1 сом көргөн жокмун да. 31 жыл болду, 31 сом мына Кумтөрдөн келди деп акча көргөн жокмун Кумтөрдөн. Кыргыз эли өз инвестиция, ошолордун баардыгын жумушу жок, кандай кылат алар? Силер ошолорго келип айтышыңар керек. Кыргыз элим мына могу жерде алтын казып атыпсыңар, жакшынакай жол менен да. Алтын казып атыпсыңар. Эмне техника жетишпейт? Биз ушул техникаларын каржылап берели, анан бизге налог төлөгүлө десеңер, ошондо инвестиция болот. Бөлөк элден келген адам анын ой максаты кандай менен келип атат? Эртең кыргыз келечеги кандай болот? Ошол жагын ойлонбой атпайсыңарбы? Мисалы инвестиция келсе, ген байлыктар боюнча сөз болуп атат да бул. Силер карап турганда оң чөнтөгүнө салат. Карабай турганда сол чөнтөгүнө салат. Канчалаган кыргыз байлыгын чыгарып кетет да. Бул негизи жакшы эмес. Ошол жумуш жоктун айынан эл миграция күчөп кыйын эле болуп атпайбы мисалы? Мына Россиядан мен көп көрөм, кээде туруп жүрөгүм ооруп кетет. Өлүп калсаң өлүгүңдү алып келе албай калып атат Кыргызстангачы, өлүп калсаң. Акча чогултуп, одноклассникке чейин чыгып, WhatsApp'тардан жардам сурашып, алып кете албай калдым, өлүк алып кете албай калып атышат. Туугандар, бул өтө шермендечилик. Бул Кыргыз бийлигинин өтө төмөн саясат деп эсептейт элем мен. Бул менен эми мен элди бөлүп аткан жерим жок да. Силер сразу эле акыйкат, чындыкты сүйлөгөн адамдарды камап, ошонун айынан Кыргыз элинин деңгээли ушул акыбалга келип такалып атат да. Элди козутту дегениңер бар мисалы. Эл өзү билет. Эл өз башы менен
ойлонот. Митингдерди уюштурбай. Мисалы мен митингке өткөндө болгон митингке эч тиешем дагы жок да. Ал жерде эл өзүнүн эле оюн билдирем деп чыккан ал жердечи. Ошону анан аны эч качан элди андай кылбагыла, эл деле көрүп турат. Бул жерде элди бөлүп аткан жерибиз жок. Ойлошуңар мүмкүн, мисалы Адахам Адымаровдун адамдары болушу мүмкүн. Адахам Адымаровдон адам акча алып атат, же Атамбаевдин адамы, же Акаевдин адамы, же Текебаевдин адамы деп айтышыңар мүмкүн да. Мисалы мен эч кимдин атынан сүйлөгөн жокмун. Өзүмдүн атыман сүйлөп атам. Азыр миграция маселеси күчөп атпайбы? Канчалаган кыргыз элибиз алда Америкада, артык Кытайда, Кореяда, бул өтө уят нерсе да. А жерлерге барып алып ойлоп атасыңар силер аякта бизнес кылып атат деп. Бул жерде бирөөнүн эшигин шыпырып, бирөөнүн полун жуу эже карындаштарыбыз, өтө кыйналыш болуп атпайбы? Мугалимдердин айлыктарын көтөрүп бериңиздер. Мугалимдер коррупцияны калың элден баштабагыла да. Коррупцияны калың элден баштап. Айлык аз болсо мугалим. Мугалимдер коррупция деп айтыш болбойт да, бирок балдардан акча чогултуп атат, ал эле бул эле деп айтышар мүмкүн, бирок айлыктарын ошо мугалимдерден баштап көбөйтүп бергиле. Мугалимдер ушул силерди ушул даражага жеткизген ошо мугалимдер деп айтса болот. Тамга таанытып, ошолордон баштагыла. Милициянын айлыгын көтөрүп бергиле. Милиция деген өзү 15 миң, 20 миң алып атса, анан жетпейт да, ал неге жетет? Az бүт нерсе кымбат болуп атат, көрүп атасыңар, Анан келип эле бир милиционерди базага алып эле коррупционер деп. Анан дагы бир ушундай мындай айтканда карапайым калк деле базага алып эле телевиденияга тартып коррупционер эл бузаар, анан тигинтер минтер. Бул болбогон нерсе да, бул болбогон нерсе. Медициналар, мисалы Индияда медицина ушу президент менен барабар деңгээлде экен да, Индияда. Айлыктарын көтөргүлө. Ошондо анан элге иштеп, элдин ишенимине ошондо анан эл силерге ишенет. Жана антип келип анан инвестиция алып келем деп чет өлкөдөн келген жарандарды алып келип кыргыз байлыгын тонналап чыгарып кетип аткан, ал бул инвестиция эмес бул. Бул кыргыз элин тоноо, сатуу деп айтса болот да. Сооронбай Шарипович, мына программаларыңыз жакшы экен. Программаларыңыз ушуну ишке ашырып кеттиңиз деп, ушуну ишке ашырып кетесиз деп ойлойм. Жана сизди дагы жакшы адам деп эсептейм. Кудай деген адам экенсиз. Сизден жакшы үмүттөрдү кылабыз. Үмүттү үзбөңүз, жана ушул нерсени кумтөрдү аягына чыгып, жакшы кыргыз элине ушул жумуштарды камсыз кылып бериңизди өтүнөбүз.